Ассаламу алейкум, кадырман телекөрүүчүлөр. Назарыңыздарда Тамчы теле долбоору. Сиздер менен биргеликте бүгүнкү маегибизде устаз Аким Эргешев менен маек кылмакчыбыз. Кош келипсиз, устаз. Assalamu алейкум. Устаз, өзүңүз билгендей эле ар бир адамды ар дайым мындай ойготуп тура турган жүрөгүндө бир сезим болот эмеспи? Ошондуктан бизге айтсаңыз, сиз үчүн ар дайым мындай өзгөчө таасир берген аят кайсы? Алла Тааланын сөзүнөн өзгөчө мындай таасир берген? Чоң рахмат. Адам дайыма сыноо үстүндө. Бул дүйнөдө. Дүйнө өзү сыноо. Ошондуктан улуу жараткан китебинде Зумар сүрөсүндөгү «Иннема юваффас-сабируна ажрахум бигайри хисаб» деген аят бул дайыма мени кылат, канаттандырат. Дайыма мени өзүнө кармайт, дайыма мени өзүнө байлайт. Эми ушундайгенде Алла Таала субханаху ва таала айтат: албетте сабырдуулардын ажыр сообу кыяматта толугу менен берилет. Мына ушул мен үчүн баалуу аят. Өзгөчө. Эми ошону менен эле биргеликте эле пайгамбарыбыздын сөзү дагы өзүнө көптөгөн мындай даанышмандыкты камтыган сөз эмеспи? Ошон үчүн хадистен дагы мындай өзгөчө таасир берген хадисти айтсаңыз. Хадистерден Абу Хурайра радыйаллаху анхудан хадис, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан «Ажабан ли амрил муъмин» деген аят бар, хадис бар. «Ажабан ли амрил муъмин инна амраху куллаху хайр». كله له خير إن أصابته وليس ذلك إلا للمؤمن وإن أصابته الضراء صبر وإن أصابته السراء شكر. Бул деген сөз момундун туткан ишине таң калса болот. Ал таң калыш ал ошол үчүн гана. Момундан башкасына эч кимге ал нерсе тиешелүү эмес. Себеби дегенде момундун башына кайгы түшсө ал дайыма сабыр кылат. Жакшылык түшсө ал сабыр кылат. Экөө тең бул жакшылык боло берет деген. Ошондуктан пайгамбарыбыздын бул хадиси дагы мен үчүн өзгөчө. Момундун ар дайым жакшылыктын ичинде экендиги. Алла разы болсун. Андан кийинки тарыхта дагы биз үчүн үлгүлүү адамдар көп эмеспи? Пайгамбарыбыздан, андан кийин сахабалардан, андан кийинки адамдардан. Бирок ошолордун ичинен дагы кээ бирки адамдардын сөзү, жемде кылган иши өзгөчө таасир берип турат да. Ошон үчүн тарыхтагы адамдардан дагы мындай өзгөчө таасир бергендерден айтсаңыз. Тарыхтагы өзгөчө таасир берген адамдардан мен үчүн дайыма алгачкы күндөн тартып эле исламдын өзүн таанып билген күндөн тартып эле ислам пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дини тургузуп, анан эң алгач аманатты Абу Бакр Сыддык радыйаллаху анху өткөргөн эмеспи? Бул өтө бир коомчулукту дагы аябай бир аркы терки кылып, эмне болуп кетет экен? Пайгамбар болбой калса жашоо болуп калабы, болбой калабы? Кээ бирки адамдар муртат болуп кетишкен. Билесизби, ушул учурда Абу Бакр Сыддык радыйаллаху анху эмне деп айткан? Айткан: мен ушул тирүү туруп кантип Алланын динин бузулушуна жол берем. Алла менен касам ичем. Эгерде кимде акыйкат динден баш тартып, аттын тушоосу менен болсо дагы күнөөкөрчүлүк кылса, ал деген аттын тушоосун дагы аяп, Алла астындагы ибадатка бармайм десе, ошонун үчүн анын башын алам деген. Бул деген сөз биздин кээ бирки телегөрүүчүлөргө башын аламын деген сөзү катуу айтылат го деген сөз менен кээ бирки оюна жаман нерсе кетпесин. Максат эмне дегенде, максат Алланын мыйзамынын алдында баарысы тең болсун. Же болбосо жалпы эле мыйзам алдында баары тең болсун. Бул мен үчүн чоң таасир калтырган сөздөрдүн бири. Кантип мусулмандар бар турат, анан диндин Алланын дини корголот деген. Андан кийин ар бирибиздин эле ата энебиздин мындай тарбиясында ар дайым жүрөктө эсте кала турган мындай көз ирмемдер бар эмеспи? Кичинекейибизде же чоңойгондо деле мындай айткан сөзү же бир кылган мамилеси. Ошодон дагы бизге мындай жалпы көрүүчүлөргө бизге өзгөчө таасир бере турган кылып өзүңүз дайым эстеп жүргөн сөзүнөн же бир айткан кылган ишинен айтсаңыз. Ата энем Алла рахмат кылсын, экөө тең ааламдан өтүшкөн. Алла рахмат. Бул адамдардан мен дайыма өзүмө элестетип, дайыма өзүм ушуну сезип келем. Мендеги болгон кайсыл ийгилик болбосун, мендеги болгон кайсыл жетишкендик болбосун, мендеги болгон кайсы бир жакшылык болбосун, анын баары келип туруп ата энемдин мага кылган
дуасы менен мага берген тарбиясы деп билип келем. Алардын эмгеги деп билип келем жалпысынан. Бирок мен дайыма билип көкүрөгүмө туюп келген нерсе ата энемдин Алланын ибадатына болгон бекемдиги эле. Анын аркасы менен кошо эле өзүнүн ибадаты менен көп нерсе айтпаса дагы, бирок өздөрүнүн жөнөкөй карапайым ата энем кадимки колхозчу адамдар болушкан. Кадимки бир чоң кызматтарда иштешкен эмес, бирок өздөрүнүн ошол карапайым жашоосунда өзүнүн карапайым сөздөрү менен эң чыныгы ата эненин үлгүсүн берди. Үлгүсүн бергендиги, алар Алланын ибадатына келген учурда алар эмне кылышкан эмес. Бир да намазын, бир да ибадатын кечиктирип же калтырып аны эмне кылышкан эмес. Аны менен кошо эле дайыма бир балдарыбыз, биз 6-1 тууганбыз, 6-1 туугандын кичинеси мен. Барыбызга айткан сөзүм эсимде бар. Балдарым ак эмгегиңерден тапкыла деп. Ушуну көп айтчу эле. Башка бирөөнүкүнө көз артма. Башка бирөөнүкүнөн издебе. Башка бирөөнүкүнөн күтпө. Сен өзүңдүн эмгегиңен тап деген. Мен ойлойм, мына ушул мен үчүн дайыма баалык. Алла разы болсун устаз, сизге таасир берип, сизде дайым ушундай жүрөгүңүздү ойготуп турган аят хадистер, ата энеңиздин сөзү дагы, бизди дагы, телекөрүүчүлөрдү дагы ар дайым ушундай ойготуп туруусун Алла Тааладан сурап кетебиз. Биздин маегибизге келгениңиз үчүн сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кийинки берүүдөн жолукканча саламатта болуңуздар. Агайыбыз айткандай, аяттар, хадистер, агайыбыздын ата энеси айткан сөздөр дагы бизге ар дайым таасир берип, үлгү болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.